Ош базарында чыккан ири өрт басыла элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, Киев Бешинариев көчөлөр кесилишинде орун алган кийим кечек сатылуучу кичи базар өрттөнүп жатат. Жеринде өрт өчүрүүчүлөрдүн 5 бригадасы иштеп жатат. Тилсиз жоонун келип чыккан себеби азырынча белгисиз. Ведомство жетекчиси Кубатбек Боронов тилсиз жоону басуу процессин жетектеп жатат. Сот Канатбек Исаевти дагы бир айга камакта калтырды. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту жогорку кеңештин депутаты Канатбек Исаевдин баш коргоо чарасын карап, аны 28 февралга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарды. Бул тууралуу Азаттык радиосуна саясатчынын жубайы Жамилия Исаева кабарлады. Анын айтымында сот иш боюнча тергөө уланып жатканын айткан. Исаевди былтыр 30 сентябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кармаган. Буга депутат бийликти күч менен басып алууга аракет кылып жатат деген негизде интернетте тараган видео себеп болгон. Башкы прокуратура Канатбек Исаевге кылмыш кодексинин 27 беренеси кылмышка даярдануу, 233 беренеси калайыман башаламандык жана 295 беренеси бийликти күч менен басып алуу же кармап туруу боюнча иш козгогон. 2 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту Исаевдин баш коргоо чарасын аныктап 30 ноябрга чейин камакта калтырган. Иш эми күнкү сот отурумунда камак мөөнөтү 30 январга чейин узартылган. Бул боюнча соңку сот 26 январда кечки саат 6 жакын жабык каралды. Канатбек Исаевке алгачкы кылмыш иш ушул жылдын май айында козголгон. Ага Токмок шаарынын мэри болуп турганда жемкорлукка барган деген айып тагылып, 1 май райондук соту 12 жылга кескен. Бишкек жебиндеги аварияга байланыштуу кылмыш иши козголду. Генералдык прокуратурадан такташкандай иш шалаакылык беренеси боюнча тергелет. Териштирүүнүн жыйынтыгы менен материалдар тиешелүү органдарга өткөрүлүп, күнөөлүү тараптар кылмыш жоопкерчилигине тартылат. 26 январда жылуулук борбордогу насостордун бирине келүүчү суунун көлөмү азайып кеткен. Андан улам катуу суукта Бишкектин айрым бөлүгү жылуулук жок калды. Атамекенчилердин соту уланат. Бүгүн Бишкек шаардык соту жогорку кеңештин Атамекен фракциясынан депутат Айыда Салянованын ишин кароону улантат. Бул тууралуу аталган партиянын юристи Талайгүл Токтокунова Азаттыкка кабарлады. Анын айтымында бүгүн тараптардын жарыш сөзү башталат жана өкүм чыгышы ыктымал. 29 январдагы соттук жараянда адвокат Чынара Жакупбекова суукка байланыштуу процессти жылдырууну өтүнгөн. Сот жактоочунун өтүнүчүн четке какты. Мындан кийин соттук коллегияга төрагалык кылган Ирина Воронцовага кайрадан ишенбөөчүлүк көргөзүлдү. Айыда Салянованага кылмыш иши былтыр жазында ачылган. Ал 2010 жылы юстиция министринин милдетин аткарып турганда мурдагы президенттин уулу Максим Бакиевдин өнөктөшү Алексей Елисеевдин адвокаттык лицензиясын мыйзамсыз узарткан жана бул ишти жетиштүү иликтеген эмес деп айыпталууда. Прокуратура буга далилдер жетиштүү деп эсептейт. Ишти Бишкектин Ленин райондук соту карап, 10 октябрда депутатты 5 жылга эркинен ажыратуу жана үй мүлкүн конфискациялоо тууралуу чечим чыгарган. Салянова өз жазасын 3 жаштагы кызы 14 жашка толгондон кийин өтөй турган болгон. Мурдагы башкы прокурор өзүнүн күнөөсүз экенин айтып, муну саясий буйрутма деп баалаган жана райондук соттун чечиминин үстүнөн доо арыз менен Бишкек шаардык сотуна даттанган. Ушул эле күнү шаардык сотто дагы бир атамекенчи депутат Алмамбет Шыкмаматовдун соту белгиленген. Сотто күбөлөр суралууда. 1 май райондук соту былтыр 19 декабрда Алмамбет Шыкмаматовду 5 миллион сом айыпка жыккан. Ал кылмыш жаза кодексинин 30 беренеси кылмышка шериктеш болуу, 304 беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча күнөөлүү деп табылган. Тергөөнүн маалыматында 2011 жылы эсеп палатасынын аудитор болуп турган Шыкмаматов алдын ала сүйлөшүп өз аялына таандык Mercedes-Benz E320 автоунаасын 14600 долларга тендер аркылуу мекемеге сатып алууга аралашкан деп айтылат. Депутат өзүнө коюлган күнөөлөр тергөөдө да, райондук сотто да далилденбеген. Иш саясий негизде козголгонун айтып, жогорку инстанцияга даттанган. Шыкмаматов менен кошо эсеп палатасынын мурдагы аудитору экс-депутат Жусуп Иманалиевке жана Кыргызстанда жашаган немис жараны Али Юкселге да кылмыш иши козголгон. Бишкекте убактылуу жылынуучу түйүндөргө 2000 ашык жаран кайрылды. Ордо Кала мэриясынын маалыматына ылайык, шаар боюнча 20 чатырчы орнотулган. Аларга каалоочулар баш багып, жылынып, ысык чай ичип алса болот. Андан тышкары ысык тамак берүү каралган түйүндөр дагы бар. Кандайдыр бир суроолор же маселелер жаралса, тургундар 185 жана 1848 кыска номерлерине кайрыла алат.